Ушул үй срочно сатылат. Чет өлкөгө кетип атканга байланыштуу срочно сатылып аткан учуру өзүнүн баасына татыктуудай көрүнөт, туугандар. Караңыздар, короосу да өтө сонун болуп жасалган, түрлүү гүлдөр, түрлүү бактар, моундай таштар менен кооздолуп жасалыптыр. Локация да жакшы, караңыздар, ала тоолор көрүнгөн, жайы салкын, абасы салкын болгон сонун жерде 147 квадрат метр болгон чоң үй. Баасы 65 000 доллар, дагы соодалашам, сүйлөшөм дейт ээси. Түзмө түз собственник менен байланышасыздар. Сатылуучу объект Байгелди Горный дачада жайгашкан. Сиздер келүү үчүн Южный магистраль жана Алков көчөнүн кесишиндеги круговойдон өйдө карай келесиздер. Село Жалда келсеңиздер, Арчалыга жетпей Байгелдинин повороту бар, кирсеңиздер эле, мынакей, могу мечитке жетпей, могу көчөнү киргенде сатылуучу объектибиз жайгашкан. Мына ушул жерден жүргөн автобус, маршруткалар дагы бар, туугандар. Бул сатылуучу үйүбүздүн көчө тарабы. Сиздер жана көчө менен келсеңиздер эле, жолдун батыш тарабында мына ушул үйдү көрө аласыздар. Участогунун аянты документ боюнча 4,5 сотых, фактически 6 сотуктай бар экен. Чек арасы могу түштүк чек арасы база, түндүк чек арасы болсо тетиги могу сетка бүткөн жерге чейин бар, туугандар. Электр энергиясы бар экен, суусу бар, туугандар. Өздөрүнүн 80 метрден казылып чыгылган дачанын өзүнүн скважинасы бар экен. Короосуна кирсеңиздер, кенен машина койгонго жайы, туугандар. Төрүнө чейин портерди деле кое бересиздер. Алды тарабында түрлүү, мынакей, алма, шабдалы, өрүк, черешня, вишня, туугандар, түрлүү дагы моундай гүлдөр, таштар менен кооздолуп, сонун болуп жасалган. Жер жемишти караңыздар, туугандар. Быйыл уже алып калсаңыздар, могу клубникаларды жесеңиздер болот. И бул жерде 147 квадрат метр болгон жакшы үйү бар экен. Азыр ички тарабын да көргөзөм. Негизинен үй ээси сонун кылып каратып, караңыздар, бир ушу үй ээсине лайк басып коюңуздар. Бул жакта болсо моундай тапчаны, дагы гүлдөр, өрүк бактар, мына бул жакта жана тротуарлар дагы таштар менен монтип жасалган. Азыр ал жагын да бир четтен көргөзөбүз. Биринчи болуп силерге үйдүн ички тарабын бир сыйра көргөзөйүн. Негизи кирүүчү эшик могу жерде ушундай, беседка дейбизби, тапчан дейбизби, ушундай жайы, мондай эмелер менен мощный болуп жасалган. Мынакей, киргенде эле ушундай холл жайгашкан. Бул жактан раковинадан суусу чыгарылыптыр. Бери карай жүрсөк, оң тарапта очок, бул жерде барбекю зона, мангал. Бул жагында бир ушундай кладовка бар экен. Төрүндө болсо ушундай мощный ремонту менен болгон залы, күнгөй тарабынан, тоо тарабынан и бул чыгыш тарабынан терезелер орнотулган. Ушул эле холдон эми бери карай кирсек, коридор, оң тарапта бир спальный бөлмө, бул жагында болсо кухня, кухонный мебелдер, суу чыгарылган, тамактануучу жайы. Бул жагында болсо общий санузел кенен бөлмөдө, бул жакта унитаз. Эми экинчи этажды көргөзөйүн. Экинчи этажында ушундай дагы бир бөлмөсү бар экен. Мына, баардык тарабынан терезелер орнотулган. Кааласаңыздар, жайларында эс алып отурганга да мощный жер же болбосо күнөскана кылып койсоңуздар деле гүл пүлгө мощный көрүнөт, туугандар. Туугандар, керектүү документтер, кызыл китеп, техпаспорт, баары бар экен. Анан могу жерде жүзүм багы да бар экен, аны атабай калыпмын аталышын. Бул жака чейин, могу жерде бир сарайы, ага чейин тротуар, сырткы ажаткана, ага чейин дагы тротуар и жаш бактары. Үйдүн батыш тараптан көрүнүшү мына бул жактарга чейин, теректерге чейин отургузулуптур. Эң эле батыш чек аралар бул жерге чейин болуп калат. Баасы 65 000 доллар, дагы бир аз соодалашам, сүйлөшөм дейт. Номери 0505 066 194, 0500 066 194, эки номери тең, туугандар, окшош экен.